Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Арбын айылында турабыз. Арбындан бир келишкен жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен. Маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Мына, чекчейген бир келишкен өспүрүм барпыдан чыкты. Өзүңүздөр көрүңүздөр, чогуу маалыматына күбө болобуз. Барпы, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бир жакшы келишкен өспүрүм сатылууга чыгат экен, буюрса. Кааласа. Өтө эле чарс окшойт жаныбар, а? Корс жылкы чыгат экен да. Эми чыкса беребиз деп. Ээси келсе берели деп сатууга коюлду, буюрса. Кааласа койдук. Мунун эми жашы канчада болду? Жашы полторашка азыр, ака. Полторашка. Жазга 2. Жазга кунан чыкма. Пырылдап турат го жаныбар. Туяктары таза, а? Баардыгы таза, ака. Бул азоо, а? Азоо. Беш кашка экен, а, жаныбар. Мүчөнү сынды бериптир. Нарака бурч секин аркаларын тартайлы. Муну бир аз алысырактан тартат окшойбуз. Мына, арка алдыны көрүңүздөр. Полторашканын өртүн издегендерге өртү чыгып атат, туугандар. Өрт экен да жаныбар, а? Чү, жаныбар. Бул породасы боюнча кандай болду эми мунун? Бул Ростовдон келген, ака. Ростовдон келгенби? Алып келген. Ошодон энчиге алдым эле. Энчиге алынган. Тирилик алдырат экен, саттырат экен, ака. Акча керек болуп. Акча керек, сатылып атат. Эгесине. Бою канча чыгып калат эми? Бою 1.55 дешип атат эми, бирок өзүм салбадым, ака. 1.55тин тегереги деп кое берели, а? Кудай кааласа. Кличка коюлганбы, коюлган эмеспи буга? Беш кашка эле. Кличкасы. Беш кашка эле. Беш кашка. Кыскараак кармасаң болобу? Беш кашка да кетти деп тура берет да мына. Беш кашка. Ыкылас ат кылам деп алынган экен да. Жебичине, ден соолугуна жооп бересиң. Жебеген аттагындай эт болсо керек. Териде турат деген, э? Турат, ака. Мындай кичине тегерет тартып кой. Бастырчы, мындай аркаларын дагы көрөлү. Мына, үстүлөрүн дагы көрүңүздөр. Жакшы өспүрүм издегендер Барпыбек менен байланышасыздар. Кайтара берем. Эми, Барпы, мунун баасын айтпайсыңбы? Беш Баасын, ака, ушу 180 000 деп койду. 180 000, келгенине карап туруп. 2000 доллар. Долларга 2000, сомго 180 000. Кеми сүйлөшүүлөр болот, буюрса. Кеми бар. Номерлериңи дагы айтып өтсөң. Номерлер 78 менен. +996 778 менен. 94. 94. 32. 32. 94. 94 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар. Саламатта калыңыздар.